Ушу Ак Таш-Бушатка барган асфальт жолубуз куттуу, баяндуу жолдордон болсун. Жакшынакай, кырсыгсыз жүргүнчүлөр жүрө берсин. Министрчиликке, ушул жерде иштеп аткан балдарга чоң рахмат. Жакшылыкта жүргөн жолдордон болсун. Рахмат. 25-жыл Автожол түндүк мамлекеттик ишканасына караштуу номер 48-жол тейлөө ишканасы тарабынан титулдук тизмеде каралган Аташ Майская унаа жолунун 2 чакырым аралыгын асфальттоо иштери жүрүүдө. Бүгүнкү күндө 1 километр 600 метр басып, акыркы 200 метр аралыкты кечке чейин бүтүрүү иштери пландалууда. Айта кетчү нерсе, ушул быйылкы жылы мамлекет тарабынан, министрлик тарабынан, биздин Кыргыз түндүк мамлекеттик ишканасы тарабынан берилген техникалардын жардамы менен азыр иштери бир кыйла жеңилдеп, тез бүтүрүүгө шарттар түзүлдү.